Назгүл Токтоголовна. 102-нче мектепте, орто мектебинде дене тарбия мугалими болуп эмгектенем. Өзүмдүн кесибим дене тарбия мугалими. Физкультура дене тарбия жана спорт академиясын 2004-нче жылы тапшырып, магистратураны кошуп 2010-нче жылы аяктагам. Ушул кесип менен мен 3-нче курстан баштап иштейм негизи. Неге? Үчүнчү курсман ПК МУК колледжде иштегем, руководитель деп коет, ал жакта физкультура дене тарбия бөлүмүнүн башчысы болуп иштечимин. Андан кийин эле лицейлерде иштедим, мектептерде иштедим. Ушул эле багытта келатам, негизи башынан эле. Эмне үчүн ушул дене тарбия тармагын, спорт тармагын тандадым сен? Дене тарбия жана спорт академиясына тапшырганга негизи менде эмне түрткү болду десем. Мен кичине да болсо коомго пайдам тийсин деген. Анткени коом бул таза адамдардан, ден соолугу чың адамдардан турса, анда биздин коомубуз дагы күчтүү болот да, мамлекет дагы күчтүү болот. Ал үчүн балдар спорт менен машыгыш керек. Анан ушул мектепте иштеп, жок дегенде бир жумасында эки жолу спорт менен дене тарбия менен балдарды кызыктырып, өзүмдүн кесибим боюнча иштесем, анда мен коомго кичине болсо дагы пайдам тиеби деген ойдо. Өзүмдүн аял киши болгонума карабай ушул кесипти тандап алгам. Айтып атасызбы, аял киши болгонума? Негизи аял кишилер дене тарбия мугалиминде негизи эле спорт тармагында чанда кездешет да. Ошол кесипти тандар да, мисалы ата энеңиз, үй бүлөңүз тарабынан эч кандай каршылыктар болгон жок беле? Каршылыктар болгон. Мени негизи деген башка окуу жайына тапшырасың деген үмүттө баягы Бишкекке жиберишкен. Анан кийин мен ОРТ-ден эң көп балл алгам да. Район боюнча экинчи орунда болгом. ОРТ-ден көп балл алып, анан Бишкекке келип, ушул мен дене тарбия академиясына тапшырам, ошол жакта окугум келет деп ата энеме узганда, алар мага колдоо көрсөтүшкөн эмес. Анда сен ал жака тапшырсаң, бизден эч кандай баягы колдоо күтпөгүн, баягы финансы жагынан дагы анан эми колдобойбуз деп коюшкан да. Анан мен ага карабай эле болгон эле кийимимди, болгон эле акчамды алып алып, айылдан Бишкекти көздөй, калааны көздөй кете бергем. Колду белге алабыз. Башты солго эки жолу, оңго эки жолу. Кеттик. Бир, эки, үч, төрт. Бир, эки, үч, төрт жыл окуп, негизи бакалаврды. Анан эки жыл магистратураны окуп, өзүмдүн күчүм менен бюджетти окуп бүттүм да негизи. Анан биздин үй бүлөдө негизи ата энемдин менден башка дагы төрт баласы бар. Анан алар болсо өзүн кесиби менен окушту, бирок өзүн кесиби менен иштешкен жок. Жалгыз мен үй бүлөдө жалгыз өзүнүн кесиби менен иштеп жүрөм. Анан азыр ата энем мени өкүнүшөт колдобой койгону үчүн. Жаш кезиңизден эле спорттон кызыкчу элеңиз? Ооба, жаш кезинен эле мени классташтарым деле билет. Кичинекей кезимден эле ошо спортко аябай кызыкчумун. Өзүм айылдан баскетболдун курама командасында болчумун. Анан бул жактан дагы баскетболдун ошо курама командасында жүрдүм. Эмеден, академиядан. Андан кийин экинчи курстан баштап мен чоң тенниске кызыгып, ошо чоң теннистин факультетине которулуп, кийин хоббим ошо чоң теннис болуп калды да. Элдин ою менен ошол тармакка, мисалы дене тарбия академиясына тапшыра албай, өзүн мисалы чектеп жүргөн айымдар үчүн эмне деп айтат элеңиз?
Негизи мен окуп жүргөндө дене тарбия академиясында деген бир 10% аял кишилер окучу да, кыздар окучу. Анан азыр болсо ал жакта көп эле калышкан, көп эле эч кандай аны тартуунун кереги жок. Баягы аял киши дайыма кыймылда болсо дагы анын өзүнүн ден соолугуна жакшы да. Биринчиден алар дайыма бир эмени вести кармап турат. Анан кийин восстановление бат болот да. Например, мен тиги төрөгөн сайын вес кошсом дагы аны баягы бат кыймыл аракет менен анан дене тарбиямен машыгып спорт менен машыгып атып алып лишний вести кетирип кайра эле өзүмдүн формама келип алам да. Ал жагы дагы жакшы, анан өзүмдүн ден соолугума дагы жакшы деп айтам. Ушул туурасында дагы мисалы айымдарга кеңеш бере кетсеңиз. Мен айта кетчү нерсе, эч качан бул бат арыктап кеткен бат бир нерседен мисалы дары ичип же болбосо дагы бадылардан колдонуп анан бат арыктап кеткен бул болбойт да, ал ден соолукка зыян. Машыгып, спорт менен машыгып, анан тамагын эле туура тамактанса, ал адам эч качан толбойт. Биз болсо дайыма туура эмес тамактанабыз. Кечинде барып, ондон кийин тамак жейбиз, анан кийин кыймыл аракетибиз да туура эмес. Негизи эле азыр адам баласында бир техника кылып, биздин ордубузга техника кылып атып, жумуштун баарынан биздин кыймыл аракетибиз аз да. Ошон үчүн оору баягы салмагыбыз оңой менен кетпейт. Жөн эле барып балдарды ошол жерден баа коюп чуркатып эле анан көмгү жасатып же болбосо ойнотуп эле койгон дене тарбияга кирет деген түшүнүк бар да. Ошого сиз кандай карап элеңиз? Мисалы жогорку билимдүү адис катары. Ошол суроого мен аябай басым жасагым келет да. Анткени дене тарбия жана спорттун Кыргызстанда баркы жок да. Анан именно ушул дене тарбия сабагын бизде өзүбүздө деле мугалимдер бар барктабаган. Эмне бул эми физкультура да, эмне дене тарбия, эми беш коюп берип кой деп келишет да. Анан мен ошондо аябай ызаланып кетем. Мен ушул дене тарбия сабагынан берейин деп мен дагы ошо жогорку билим алып анан магистратураны дагы 2 жыл окуп ушулардын ден соолугуна карап сабагын бериш үчүн келсем анан мага ушундай эме кылышат да. Айырмасы болот балдардынчы анатомиясынан. Ар бир бала кээ бирөө күчтүү болот. Анан ал биздин сабагыбызда аябай оңой ойлошот мугалимдер. Өз үстүндө ушул эле жактагы кесиптештерим оңой ойлоп, силерге аябай жыргал, эшикке чыгасыңар да, топту бересиңер да, балдар тээп жүрө берет, сабагыңар бүтүп калат дейт. Андай эмес, биз деген 45 мүнөт бизге сабак берилет. Ал 45 мүнөт убакытта ошол ар бир класста 42 бала бар. Ошол 42 балага сен 45 мүнөттүн ичинде жооп бересиң. Бирөөсү оң жакка чуркап кетсе, бирөөсү сол жакка чуркап кетет, бирөөсү турникке чыгып алып секирет. Аны өзүм жоопкерчиликтүү болуп ошол сабак аяктаганга чейин аларды карашым керек да. Биз аларды жөжөдөй кылып карайбыз. Эшикке чыгарып коюп анан кийин экөө бөлүп коюп анан кечке ойной бермей андай жок да. Өзүбүздүн биздин дагы программабыз бар. Ошол менен өтүшүбүз керек. Анан эмнеге дене тарбияны көп баркташпайт? Анткени билимсиз адамдар ошол тармакта көп да. Баягы окубай эле жүргөн тааныш билиши аркылуу келип алган, дене тарбия мугалим болуп алган, эч кандай эч жерде окубагандар бар. Анан ошолор дене тарбиянын сабагынын баркын кетиришкен да. Алар анткени билишпейт да. Баланын анатомиясынын түзүлүшү бар, физиология бар. Ошонун баарын окуган эмес, эшикке чыгат дагы балдарга ошондой топту берет, бөлүштүрүп коет да, ойной бергиле дейт. Аларга убакыт өтсө болду. А бирок алардын жүрөгүнө нагрузка болуп атабы, ички органдары же сырткы түзүлүшү, дене түзүлүшүнө кээ бирөөнүн
буту же колунда бир травмасы бар болсо, ал эчтекесине карабайт да. Анын барын болсо биз академияда 5 жыл окуганбыз. Психологияны, анатомияны, физиологияны ине жүйүнө чейин ошону бизге окуткан да. Негизи ошо азыр айтып калдыңыз го программа менен депчи. Мисалы 7-нчи класска өзүнчө программа, 10-нчу класска, 11-нчи класска ушундай бөлүнүп, негизи ошо дене тарбия сабагында кандай этикалар, эмнелерге көбүрөөк көңүл буруш керек? Дене тарбия мугалимдери мисалы. Негизи дене тарбия сабагында бул бала деген дисциплина деп коет, дисциплинага үйрөнөт да, анан гигиена. Балдардын дисциплинасы жакшы болсо, негизи эле балдардын эмес, мамлекетте дисциплина жакшы болсо, анда ал өнүккөн мамлекет болот да. Ошо спорттан алды, дене тарбия жагында иштеп калганыңызга, мисалы жолдошуңуз тарабынан эч кандай каршылык болгон жок, ошол тарабында? Жолдошум каршы болгон үчүн эми карьерный тепкич менен кеткен жокмун да. Анткени көп нерсе ушу биздин кыргызда элеби же негизи чет мамлекетте эми бири бирин мындай поддержка кылып колдоп турушат да. Карьерный рост кылам же карьерный тепкич менен көтөрүлөм, анан дагы бирдеме кылам десе, анан чынында чын айтканда менин негизи чоң спортто иштечүмүн. Чоң спортто ал жакта деңгээл аябай башкача болчу. Чоң спортто, дүйнөлүк спортто, көчмөндөрдө көп жакта иштеп келгем. Анан мектеп менен айырмасы асман менен жердей да. Бул жактан көбүрөөк энергияң көбүрөөк кетет, нервиң көбүрөөк кетет, анан жазуу иштери. Бул жактан сен башкаруучу болбойсуң, сен башкарыласың да. А бирок балдар менен алаксып анын баарын унутуп каласың. Анан жолдошум ооба, жолдошу ушул үй бүлөлүк эмеге чейин, жашоого чейин мен көп жерлерде иштедим, кенен иштедим, кенен командировкаладым, бүт Кыргызстандын баарын араладым, чет мамлекетке чыктым. Азыр болсо мен айта албайм да, анткени баары бир деле менде чек коюлган. Ошон үчүн да түздөн түз мен ойлойм, үй бүлөң, жолдошуң баары бир тоскоол болот экен. Карьерный тепкичке баягы өйдө көтөрүлө албай калат экенсиң да. Көтөрүлсөң деле баягы өзүң каалаган ишиңди кыла албай калат экенсиң. Бирок жумуш менен үй бүлөнү. Бирок эми жумуш менен үй бүлөнү тандаганда үй бүлөнү биринчи орунга коюп тандап кетебиз да, анткени баягы биздин өзүбүздө каныбызда да сиңип калган да. Эми кыргыз болгон үчүн европеец эмеспиз, ошондуктан го деп ойлойм да. Учурда ошо бир эле мектепте сабак берип эмгектенесизби же кошумча мисалы курстарды өтүп, кружокторду же болбосо атайын балдар менен мисалы волейбол, баскетбол турнирлерди өткөрүп дагы. Өзүм чоң теннис ойнойм, анткени мен өзүм баягы аял киши болгондон кийин сенден үй бүлөлүк жашооң бар, аны караш керек, анан жумушуң бар, андан чарчап кетесиң, анан өзүмдүн болгон ичимде бугумду чыгарам. Өзүм чоң теннис ойноп ошол менен бугумду чыгарам. Кортто жүргөндө өзүмдү кенен сезем да. Анан бул жактан ушул эле ак ордонун айымдарын чогултуп, фитнес баягы алардын да ден соолугун ойлоп фитнес группа ачкам. Кечинде ал фитнес группа менен алектенем. Андан тышкары бул жактагы ушул эле окуучуларда кружок бар, бекер кружок. Ал кружокто менин 34 окуучум бар. Жарымы кыз балдар, жарымы болсо улан жигиттер да. Алар менен бир ай машыктырып аларды райондон 3-чү место алып келгенбиз. Анан дагы да болсо ийгиликтерди жаратам деген үмүттөмүн.